Закондо айтылгандай жүрөм десең, чек арадан бир чыгып кирем десең, Жыргалбек бүт жолдорун айтып берет, звонить эт, сурап көр, ишенбесең. Эч ким жок мыйзамды бузуп жыргап кеткен. Наоборот, проблема ырбап кеткен. Кыйналбай туура эле жүрөм десең, түз эле сурап көр Жыргалбектен. Без пересетка, без посредниксиз күн сайын жолго чыгабыз. Ишеничтүү айдоочулар жана таза тыккан унаалар кызматыңыздарда. Чалыңыз 24 саат 7 күн. Батыш Борбордук Азия өлкөлөрүнө кошумча санкцияларды киргизүүгө макул болушту. Евробиримдиктин расмий өкүлдөрү Борбор Азияны Орусияга санкцияланган товарларды реэкспорттоо үчүн жазалоого даяр эмес. Бирок санкция киргизүүгө макул. Айтор өйдө тартса өгүз өлөт, ылдый тартса арава сынат дегендей абалда экенин айтышты. Ушул аптада Евробиримдиктин элчилери Батыштын санкцияларына баш ийбеген же Орусия менен санкцияланган товарлардын соодасынын капысынан көбөйүшүнүн түшүндүрө албаган Казакстан, Кыргызстан, Тажикстан, Өзбекстан жана Түркмөнстанга каршы кошумча санкцияларды киргизүүгө макул болушту. Бирок Евробиримдиктин баары эле бул жакшы кадам болоруна макул эмес жана бул эң акыркы чара деп ырасташат. Себеби Германия баш болгон бир нече өлкө экономикалык кризисти башынан кечирип жаткандыктан алар мындай механизм Евробиримдиктин Борбор Азия өлкөлөрү менен болгон мамилесине доо кетирип, алардын Орусия жана Кытайга жакындашуусуна үндөйт деп чочулашууда. Мындан улам өзгөчө Борбор Азияны Путиндин колтугуна түртүп жиберүү коркунучу бар жазалоо чараларына түздөн түз киришүүнү каалабайбыз. Бул биз каалаган нерсеге такыр карама-каршы келет, деди атын атагысы келбеген европалык дипломат. Башкача айтканда, постсоветик Борбор Азия жана Закавказье өлкөлөрү Евробиримдиктин бийликтеринин экинчи даражадагы санкцияларынан коркпостон санкцияланган товарларды Орусияга реэкспорттоо коопсуз уланта алышат. Булак Назар Ньюс кече. Президент Асман шаары эмне үчүн Баткенге курулбай жатканын түшүндүрдү. Ысык көлдө Асман шаарынын курулушу ар бир кыргызстандыкка пайда алып келет. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров жаңы курула турчу шаарга капсула салуу учурунда билдирди. Анын айтымында айрым алысты көрө албаган жарандар эмне үчүн Баткенде Асман шаары курулбай жатканына, ошондой эле эмне үчүн бардык долбоорлор Ысык көлдө ишке ашып жатканына нааразы. Эгерде Ысык көл Баткен облусунда болгондо сөзсүз Асманды ал жерге курмакпыз. Инвесторлор да мындай курулуш учурунда өздөрүнө ыңгайлуу курорттук аймакты тандашат. Эң негизгиси бул шаар кайсыл жерде болбосун Кыргызстандын бардык элине пайда алып келет. Ал Кыргызстандын экономикасынын өсүшүнүн локомотивине айланат. Мисалы, Комтөр Ысык көлдө жайгашкан. Андан түшкөн пайда республиканын бюджетине түшөт жана ар бир кыргызстандык 30 жылдан бери пайдаланып келет. Ошол сыяктуу эле бул шаар бардык кыргызстандыктар үчүн пайдалуу болот. Ошондуктан алысты көрө билип, Кыргызстандын келечегин ойлош керек. Кудай буйруса өлкөнүн түштүгүнө дагы ушундай шаарды курабыз, деди ал. Булак Назар Ньюс кече. Киев НАТОго ультиматум койду. Чоо жайы. Украина НАТОнун июлда өтчү саммитинде айланска мүчө болууга даярдык көрүү процессин баштоо үчүн чакыруу күтүп жатат. Болбосо уюмдун жыйынына Владимир Зеленский катышпайт. Бул тууралуу президенттик кеңсенин жетекчисинин орун басары Игорь Живкова ЖМКларга маек куруп жатып билдиргенин РИА Новости жазды. Анын айтымында Киевдин айланска кирүү арызы катышуучулардын столуна жатат. Ага жооп алуу мүчөлүккө чакыруу болуп саналат. Бул процедураны баштоону өтүнөбүз, деди Жавкова. Кеңсенин өкүлү, эгер саммиттен эч кандай жыйынтык чыкпаса, альянстын мүчөлөрү эрдигин көрсөтө албаса, Зеленскийдин ал жака барууга эч бир негизи болбой турганын белгиледи. Былтыр Финляндия жана Швеция мүчө болууга арыз берери менен жооп алышты. Муну менен эки өлкөнү НАТОго кирүүгө чакырышты, деп аттанды Жавкова. НАТО баш катчысы Йенс Столтенберг 19-июнь күнү Вильнюста өтчү саммитте союздаштар Украинаны мүчөлүккө чакыруу боюнча маселени талкуулабаганын билдирди. Анын айтымында мамлекеттер Киевдин альянска кирүүгө жакындатчу кадамдарды ортого салышкан. Россия президентинин маалымат катчысы Дмитрий Песков Кремль Зеленскийдин НАТОго кирүү өтүнүчүнөн да ага жасалган реакцияларынан да кабардар экенин белгилеген. Ал Москва кырдаалга дыккат көз салып жатканын, Киевдин дал ушул уюмга мүчө болуу далалаты атайын операциянын башталышын шарттаганын эскертип келет.
Булак Спутник кежи. Сергей Лавров. Орусиянын аймагында жүргөн украиналык балдардын ата-энелери балдарын кайтарып ала алышат. Бул тууралуу Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров брифинг учурунда билдирди. Бизде чыр-чатактын ичинде жүргөн украиналык балдардын тагдыры абдан тынчсыздандырууда. Учурда Орусиянын аймагында жүргөн балдардын баары белгилүү. Алардын аты жөнүн, координаттарын эч ким жашырбайт. Эгерде алардын ата-энелери же жакын туугандары болсо, балдарды алууга толук укугу бар, деди министр. Лавров буга чейин бир нече ондогон украиналык балдар туугандарына кайтарылып берилгенин кошумчалады. Булак Супер кежи. Вагнер окуясы. Лавров Россия эч кимге эч нерсе түшүндүрүүгө милдеттүү эмес экенин билдирди. 30-июнда Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров 24-июндагы Вагнер жек аскердик компаниясынын жетекчиси Евгений Пригожиндин куралдуу козголоңуна комментарий берди. Биз эч кимге эч нерсе түшүндүрүүгө милдеттүү эмеспиз. Биз ачык айкын иш аракет кылабыз. Эгерде батышта кимдир бирөө шектенсе, бул силердин көйгөйүңөр, деди Лавров. Ал Россия Федерациясынын улуттук кызыкчылыктар үчүн кабатыр болбоону өтүндү. Анткени анын айтымында Орусия ар кандай кыйынчылыктан дайыма күчтүү болуп чыккан. Ал бул жолу да ушундай болоорун баса белгиледи. Анын үстүнө биз бул процесс башталганын сезип жатабыз, деп жыйынтыктады Лавров. Булак Назар Ньюс кежи.